Так, жетекчи, караңыз, келиңиздер жакыныраак. Мен бир маселени силерге айтып коеюн. Мындагы президентибиздин поручениесин. Мына мына келиңиз, Которбай. Жакыныраак келе бериңиз. Так, урматтуу жетекчилер, акимдер бар бул жерде, акимдер, мэрлер турасыңар. Мына бул машинени биздин урматтуу президентибиз Садыр Нургожоевич жакшы иштегендиги үчүн деп Ош шаарынын мэрине береке берди. Так. Ош шаарынын мэринин бүгүнкү күндө жасап аткан жумуштары президентибизге жагып атат. Президентибиз айтып атат, башка мамлекеттик органдарга дагы үлгү болсун деп атат. Аларга дагы берейин деп атат. Бергенде дагы бул желекти урматтуу президентибиз жеке өзүнө берсин деп атат. Өзүнө менчик катары беремин деп, ушуну жеткизип кой деп менден суранып атат. Ошондо бир кол чаап коюңуздар, э. Сизге рахмат, ишиңизге ийгилик болсун, ден соолуктуу болуңуз, жакшы иштеңиз, э? Мындан кийин да жакшы иштеңиз. Рахмат. Мына жылда бирден береке алып турсаңыз, кудайга жакшы болот. Рахмат. Келиме кызмат кылам. Рахмат. Сиздерге дагы ушундай берекелер буюрсун. Жетекчилерибиз, айрыкча президентибиз ушундай белектерди берип, кубанып, мен ушу ишенип койдум эле. Мэр кылып же болбосо дагы бир мамлекеттик чоң кызматка койдум эле, прокурор болду эле, сот болду эле, ушул жигиттер жакшы иштеп атат, рахмат деп, ошо мамлекетибиздин жетекчиси кубана турган иштерди аткарууга Алла Таалам буйруп, насип этсин. Рахмат, саламатта болуңуздар, рахмат баарыңызга. Рахмат, рахмат. Минип кетесизби? Өзүңүз кандай минейинчи? Сиз машинаңызды көрсүн да, мына айдаганыңызды. Азыр жаңы машина бекен? Москва экен. Жаңы машина. 请关好后备门。